Ассаламу алейкум, урматтуу Талас тургундары, кутмандуу күнүңүздөр менен! Туугандар, Талас шаарынан жер там саатка чыкты. Мына, сиздер көрүп турган там. Дарегине көңүл буруңуздар. Сарногоева көчөсүнө жайгашкан, эски аты Кыргыз көчөсү. Токтогул менен Чапаев көчөнүн ортосунда. Токтогул көчө менен да келсеңиздер болот жана бул жагынан Чапаев көчө менен да келсеңиздер болот. 86-номурдагы там. Видеодон алыстабай туруңуздар, сиздерге үйдүн ичин, сыртын толугу менен тартып беребиз. Мынакей, тамдын забору бар, курчалган. Бул жагынан дарбаза, унаа койгонго орун бар экен. Документтер жайында, жалпы 6 сотых участогу. Үйдүн ичин сиздерге тартып берели. Мынакей, бул кире бериш, туугандар. Түз эле киргенде бул жери коридор, сол жагында душевая, санузел жайгашкан, кафель чапталган. Ошондой эле душеваяга унитаз да кое алса болот. Бул жакта бөлмөлөрдү сиздерге тартып берели. Тамдын ичи кенен, бөлмөлөрү көп. Бул жагы, сол жагында кухня жайгашкан, топ газ да ушул жерде, отопление бар, ошондой эле канализация, таза суу дагы бар, септик казылган. Бул жагы тамак иче турган жер, ал эми бул жагы погреб. Ал эми бул жагында бөлмөлөргө да көңүл буруңуздар. Оң жакта эшик, бул жагында детская спальная комната, ал эми бул жагында зал жана спальная комнаталар жайгашкан. Эшик коюш керек кээ бирки бөлмөлөрүнө, ошондой эле ремонт керек. Бул жагы спальная комната. Там негизинен жакшы жерде жайгашкан, мектеп жана бала бакчага жакын. Ал эми, туугандар, бул жагы зал, дубалдар текстура, натяжной потолок. Туугандар, тамдын эшиктин алдында ушул жерде яма бар, машинага ылайык, машина оңдогонго. Ошондой эле үстү жабылган навес менен. Бул жер погреб, жанында очоккана. Мынакей, тамдын артында бош место бар, учурда сарай, мал кармасаңыздар дагы болот. База боюнча айта кетсек, ээси 45 000 доллар сурап жатат, кеми бар. Видеого номер калтырдык, төмөндөгү номерге чалып байланышсаңыздар болот. Там издеп жүргөн тааныштарыңыздарга ушул видеону жөнөтүп коюңуздар.